Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Сиздер менен адаттагыдай мен, Кубаныч Чороев, БСТВ Элит кооперативинин кеңешинин мүчөсү. Бүгүн мен Москва шаарында өз иш сапары менен жүрөм. Негизги максатыбыз ушул Россия Федерациясындагы БСТВ турак жай кооперативинин тажрыйбасын изилдөө. Мына азыр май айында Россиянын БСТВ кооперативине толугу менен 7 жыл болду. Ушул 7 жыл аралыгында бул кооперативге 17 000ден ашуун киши мүчө болуп катталган. Ушул 7 жыл аралыгында Россиянын кооперативи, БСТВ кооперативи 2000ден ашык мүчөсүнө батир алып берди. Бүгүнкү күндө бул кооперативде 1700дөн ашуун мүчө бул кезекте туруу программасында, калгандары болсо топтоо программасында турат. Россиянын кооперативинде эгер кезекке турсаңыздар, болжолдуу бир жылда үйлүү болосуздар. Кааласаңыздар, Москвадан, Петербургтан, Екатеринбургтан, Москванын, Россиянын баардык ири шаарларынан батир сатып алууга толук мүмкүнчүлүктөрүңөр бар. Россиянын БСТВ кооперативи биздин Кыргызстандын БСТВ Элит кооперативинин негизги партнерлору болуп эсептелет. Биздин Кыргызстандын бир топ ондогон жарандары, ондогон эмес, жүздөгөн жарандары бүгүнкү күндө Россиянын БСТВ кооперативинин мүчөлөрү жана ушул кооперативден батирлерди сатып алып атышат Россиянын ири шаарларынан. А эми биздин негизги партнер болгондуктан, биз ушул кооперативден тажрыйба алабыз да. Маселен, Россия Федерациясында ушу 7 жыл мурун БСТВ кооперативи ачылганда, ушул кооперативди туурап жүздөгөн кооперативдер ачылган. А бирок алардын баардыгы бара бара 2-3 жылдан кийин баардыгы жабылып калды да. Бир гана ушу БСТВ кооперативи ийгиликтүү иштеп келе жатат жана жакшы инновациялык тажрыйбаны көрсөттү. Эми Кыргызстанда дагы биз ушул БСТВ Элит кооперативин ачканда, биз ушу Россиянын тажрыйбасын, Россиянын БСТВ кооперативинин техникалык жардамын, баардыгын, ушу тажрыйбаны алып иш алып барып келатабыз да. Биз кимге карап? Ошо Россиянын кооперативинин тажрыйбасына карап, модели, өзүнүн экономикалык модели, математикалык, статистикалык модели, өзүнүн окутуу системасы, мына ушунун баардыгы биз ишке ашырып келатабыз. Анан Кыргызстанда биздин БСТВ Элит кооперативи эң улуу, 3 жылдык тажрыйбасы бар кооператив болуп калды. Анан бүгүнкү күндө жакшы натыйжаларды берип келатат. Биз азыркы күнгө карата биздин кооперативге 1100дөн ашуун киши мүчө болду. Биздин кооператив 150гө чукул квартира сатып берди өзүнүн мүчөлөрүнө жана бизде азыркы күндө активдүү ушу мүчөлөрдүн саны ошо айтып кеткендей, 1000ден ашып калды. Эгерде сиздерде ушу Россия Федерациянын шаарларында туугандарыңар болсо, Москвадабы, Петербургдабы, Екатеринбургдабы, Томсктобу, Новосибирсктеби, мына ушул шаарлардан туугандарыңар проценти жок ушул биздин кооперативдин модели менен 10 жылдык мөөнөткө жеңил төлөм менен батир сатып алганга мүмкүнчүлүктөрү бар. Ошондуктан биздин кооперативдин мүчөлөрүнө байланышсаңыздар, алар сиздерге ушул маалыматты түшүндүрүп бере алат. Көңүл бурганыңыздарга үчүн рахмат. Эмки көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.